Ассалам алейкум, туугандар! Мындай Татач фирмасынан оригиналдуу майлар келди. Оригинальный майлар ATF VS. Бул коробка автомат машиналарга куюлат, Тойоталарга. VS деген. Баасы 4 литри 3200 сом. Бул эми орто баадагы майлар, өтө кымбат эмес, арзан эмес, зато японский оригинал майлар. Жана ATF мындай Z1 дегендер, булар Хондаларга куюлат, Степ, Аккорд дегендей, Фиттерге кетпейт. Бунун баасы да 3200 сом, оригинал. Жана бул жагында дагы бир ATF бар, ATF вариатор. Бул Фиттерге куят, Фиттерге, япошка, любой эле япошка вариаторлорго куйса болот. Фиттерде да эми көп да вариаторлор. Бунун баасы 3500 сом. Так, жана бул жерде 10:40 полусинтетика, бул моторный майы, мотордун майы. Оо, ар бир карап майга мынандай бирден перчатка менен кошуп жөнөтүптүр. Жана упаковкасы дагы мынандай, ар бир майын да өзүнчө упаковка кылып коюптур. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, оригинал десе, ишенсе болот мына оригинал экенине. Муну биз жасабайбыз, бул жерде октолбойт, келгени келгендей боюнча. Баасы болсо 2600 сом, 1 литр 650 сомдон айланат. Аке, ошол эле майлар, мына Татач фирмалары мыналар. Азыр бул жерге АТФтерин тизебиз, ошо менен бир полка толот. Андан сырткары дагы башка майлар бар. Жана фильтрлерибиз бар, баардык машинанын фильтрлери бар, антифристер бар, кышка тоңбой турган, 40 градус, 45 градус. Мынакей, Феликстер 45 градустан бар, 40 градустан бар. Жана мынандай 30 градустан арзаныраак, арзан антифристер да бар. Биздин адрес Кара Балтада, Новониколаевка айылы. Замена масла Магнит жанында автомойкабыз дагы бар. Келе бериңиздер, машиналарды жууп, тазалап, майын алмаштырып кетсеңиздер болот. Эртең мененки саат 9дан кечки саат 9га чейин иштейбиз. Баалары эл катары эле, өтө кымбат эмес, зато оригинал. Кымбат төлөсөңөр дагы, зато ошол оригинал майдын өзүнө төлөйсүңөр, башка куюштурулган майга эмес. Мына, майлардын сертификаттары да бар. Бул Газпром майдыкы, бул жерде Манол, Шелл, Петронас, Чемпион, Фаворит, баардыгы бар. Бул жакта Татачиники бар. Бул жакта эки ямабыз бар. Мына сыртта, мына центральный жол, ошо жолдун боюнда. Жолго анандай эки бачок чыгарып койгонбуз, жолдон байкабай өтүп кетатсаңыздар, көрүнүп турат.